Байке, айтсаңыз, бүгүнкү күндө коронавирус илдети аябай күчөп жаткан учур, алып турганда шаар мэри Азиз Суракматовдон дагы чыкты. Бүгүнкү күндө абал кандай? Абал өтө оор. Биз мына жакшы эле кармадык башынан бери. Бул кээ бир айтып атпайбы, убагында эле салып ийиш керек эле, кереги жок эле мындай. Эгер башынан кармабаганыбызда, мындан да оор болмок акыбал. Башынан жакшы эле кармадык, бирок баягы элдердин талабы менен, коомчулуктун талабы менен ачтык. Ачканда азыр талап өтө оор, катуу, өтө акыбал оор. Эгер бул акыбалга жетпейт болчубуз, эгер элдер бизге ишенип, биз айтканды жасаганда. Себебин айтып берейин: азыр базарларда ооруп, эч кимге билгизбей отурушат, ошолор жугузуп атат. Анан айтсаң эле жаман көрөт да, сен багасыңбы, антесиңби, минтесиңби деп. Бизде коомдо мындай болбой калыптыр да, баягы коомдук принцип, элди ойлойлу деген болбой калыптыр, ар ким эле өзүн ойлоп калыптыр. Сиздер ушу шаар мэринен чыккандан кийин сиздер кандай ишти өкмөттүңүздөр, ал мэрия? Шаар мэринен чыккандан кийин шаардан бизден үч кишиден чыкты аппараттан. Шаардын мэринен чыкты, уюштуруу бөлүмүнүн башчысынан, анан башкы бухгалтерден. Башкы бухгалтер бирок үйүндө отпускада болчу. Эми иштөө кандай өттүк? Азыр баардык жерден чыгып атат. Биздин Ленин районунун акимиятынан да чыкты, башка службаларыбыздан чыгып калды. Азыр мындай, эми биздин мамлекеттик кызматкерлердин, элдин баары эле ойлойт, булар жыргап атат, анан тигинтип атат, булар жашоосу жыргал. Ар бир кабинетте тыгылып жетиден, сегизден киши отурат мэрияда. Ошонун баарын үйүнө кетирдим. Азыр ар бир кабинетте бирден эле киши отуруп иштетип атам, бирок алар үйүндө удаленно иштеп атышат да. Бүткүл акимияттагы аппаратты удаленно иштетип атабыз, службалардагылар удаленно иштеп атат. Мына бүгүн мен мэрияны жаптым 7 күнгө, эмдиги 1-күнгө чейин эч кимди кабыл албайбыз, телефон менен, интернет менен иштейбиз. Баардык службалар менен бизде баягы цифровизация коюлган, камера менен иштеп атабыз. Каттарга өз убагында жооп берип атабыз. Оперативный штаб өткөрүш керек, шаардагы бүт территорияларды кыдырышыбыз керек, карашыбыз керек, дүкөндөр, базарлар, толтура жумуш бар, бирок анын баарын удаленно иштеп атабыз. Анан айтсаңыз, ушу сиз буга чейин соц тармак аркылуу да бир кайрылуу кылдыңыз эле да, бул элдер санитардык нормаларды сактабай жатат, эгер шаарды жапсак, өзүңөрдөн калсын депчи, буга эмне себеп? Мындайда мына экөөбүз сүйлөшүп атабыз, экөөбүздүн ортобузда 2 метр турат. Бул вирустун күчү, бул чоң вирус экен да, башкага караганда 1 метр жерге учуп барып түшөт экен. Эгер 1 метр жакын турганда, алар бири бирине жугат экен. Мындай да, бул ушунчалык балекет нерсе, көзгө көрүнбөй кирет, тамак менен мурундан кирип туруп, ооруган жериңди алат, андан кийин өпкөнү алат экен. Айтып түшүндүрө албай койдук элгечи, элге баары бир экен. Мына 30га жакын адам өлдү. Мынау маска 15 сом деп какшап атам, 17 сом, былтыр 20 сом болсун. Ушуну бир күнгө жетет эми, экономдоп колдонсокчу. Эми ушул 20 сом бир күндүк өмүр турат да. Эми ушуну кийип алып эле бири бирибиз менен жакшынакай эле жүрбөйлүбү десем, укпай атышат элдерчи, укпай тажап, тажап бүттү. Бирок биз тажабай айта бермекчибиз. Мына суббота, воскресенье күнү 2 күн биз азыр могу транспортту жабабыз. Жапканда эми Кудай таксисчилерге аманат, ден соолук берсин. Ушул жерден таксисчилерге кайрылып кетет элем: айланайындар, маска кийгиле. Азыр эми бүт баары силерге түшөт. Колдон келсе, үйүңөрдө временкаңар болсо, өзүнчө үй бүлөңөрдөн өзүнчө жашагыла. Колуңардан келсе, үй бүлөңөрдү башка жака жиберип ийгиле бир ай. Колдон келсе, бир ай үй бүлөңөр менен контактировать этпегиле. Урматтуу таксичилер, азыр элдин баары силерге түшөт. Маска кийгизгиле, барып түшүрөрүңөр менен эшигиңерди ачып желдеткиле, ичине санитайзерлер менен сыккыла. Могу эшиктин, машиненин эшиктерин, колдорунун баарын ошо санитайзер менен эметип тургула. Эми оорук силерге тиет. Айтсаңыз, ушул жана транспорт, коомдук транспорттор дем алыш күндөрү гана токтойбу? Ооба, суббота, воскресенье токтойт. Себеби биз чынжырды үзүшүбүз керек болуп атат. Бул күн сайын күчөп атат да, пикке жетип калдык окшойт деп ойлойм. Менин оюмча, ушул айдын аягы пик болот. Андан кийин дагы бир 14-15 күн карашыбыз керек. Анан спад кетпесе, анда айла жок, шаарды жапканга туура келет да. Ошон үчүн элдерден суранат элек, колдон келсечи, мына тыштан көп жукпайт экен да, бул жугат, бирок мындай маска кийип, жакын мындай эл толпа жерге барбаш керек, закрытый жерге барбаш керек. Любой жерге мына масканы кийип алыш керек. Бул эки киши маска кийгенде 1,5 процентке азаят экен жуккандык. Закрытый территорияга кийип эле, улам колду жууп. Маска кийип, аралыкты сактасак эле, бул жукпайт. Анан муну деген колду жууп турушубуз керек да. Ошондуктан мен силерге айтып атам, урматтуу калайык, эми жок дегенде өзүңдү ойлобосоң да, элди ойлоп койбойсуңбу. Эми ушул канчалык тереңдеген сайын өзүңө зыян, баарыбызга зыян, экономикага зыян. Себеби айла жок, шаарды жапканга туура келет. Сөгүп атат мени, каргап атат: «Талаада кал, балекет салекет, сен багасыңбы, тигини кыл, муну кыл». Аллах баарын көрүп турат. Мейли, сөксө сөгө берсин, каргаса каргай берсин, бирок биз болгон чындыкты айтышыбыз керек. Биз калп айткан жокпуз, биз чындыкты айтып атабыз. Биз ойноп аткан жокпуз, биз өлүм менен өмүрдүн ортосунда турабыз да. Ушул буга чейин сиздер ушу жайма базар жана велосипедке ижарага берген жерлердин баардыгын жаптыңыздар. Анан дагы ушул базарларда дезинфекция кылуу үчүн да жаап атпайсыздарбы? Бул канчага чейин созулат? Базарлар өзүлөрү ар бир дүйшөмбү күн сайын жапмай болушту, рахмат. Өзүлөрү каждый понедельник, дүйшөмбү күнү дезинфекция кылат, бир эле күн, эртеси күнү ачылат, иштей берет. Бул баягы эпидситуация оңолгонго чейин бул иштерди жүргүзө беребиз. Биз, бийлик, колубуздан келгенди кылып атабыз. Мамлекеттик эми эл да бизге жардам бериш керек да. Мына мен 2-3 күндөн бери байкап атам, уже элдер өзүлөрү «Эй, койгула» дей башташты. Баягы блогерлер, активисттер, мына мен унчукпай эле койдук. Биз бирдеме десе эле, а булар кайдан тапканын билбейм, 3000 доллардан берет экен ооруган кишиге. Андай жок эй, бул кайдан чыгарат, билбейм. Анан саясатташтырып атат, шайлоого баратат. О, шайлоого биз эмнеге барып атабыз, эмнеге ойногонубуздан монтип кыйналып, бири бирибизге жаман жакшы көрүнүшүп атабыз? Таң калып атам ушу кээ бир кишилергечи. Ой, кээде жиниң келет ошо, мейличи дегиң келет, бирок анте албайсың да, мамлекеттик кызматтасың. Алып барып ушу инфекционный больницага киргизгиң келет, бирок анте албайсың да, мамлекеттик кызматтасың. Ой, ишенбесең, ишенбе дейин дейсиң, анда анте албайсың. Ооруп, бирок баягы жашырынып жүргөндөр боюнча сиздер? Бар, билем мен аларды. Айтсак, укпайт. Бирдеме десең, «Сен багасың, балам» дейт. Мына Ош базарынын баары ичи отурат ооруп, айтсаң, укпайт. Текшерип, азыр барып милиция менен эми эмдиги жумадан баштап ошолорду выявлять этип, барып туруп үйүнө жаткырам дейт. Ошолор жугузуп атат да элдин баарына, базардын баарында. Ошонун баарын азыр выявлять этип туруп, үйлөрүнө жаткырабыз. Болбойбу, камайбыз анда. Балмак мырза, айтсаңыз, буга чейин ушу жанагы кафе, ресторандарда болгон окуялар интернетке чыгып кетпедиби? 50 кишиден ашык, баягы кайсы бир саясатчылар Бабанов деп атат, мына куран окутуу кылып, анан ошолорго жазалар кандай болуп атат негизи эле? Мен таң калам да, таң калып атам да. Мына мен бир ресторандын ээсимин. Эми мен айтып атам, ай, тигинтип атам, акча дегенде өлөт экен да буларчы. Киргизбе дегенден киргизбе да. Бабанов болобу, ким болот, балекет болобу, балбак болобу, мага демектен машаяк болобу, киргизбе да. Айткандан кийин мыйзамды сакта да. Сактабайсың, мына жаптык. Эпидситуация бүткөнгө чейин кайнарды ачпайбыз, айтып коеюн. Эгер ошондой ресторандар болсо, полный жабабыз да, ачпайбыз. Укук бар бизде азыр ошондо. Эми андай болбойт да, эми элди ойлош керек да. Эми ресторандарды эгер бизди укпагандар болсо, базарларды да жабабыз. Эмне болсо ошо болсун, элди аман алып калыш керек да эми. Анан бүгүнкү күндө ошол ооругандардын саны күндөн күнгө өсүп баратат. Бишкекте ооруканалардын маселеси кандай? Ооруканалар Бишкекте толду. Бессимптомныйдын баары көчөдө жүрөт. Анан легкий өтүп атат. Мисалы, Азиз Эмилбековичтикинде, кудайга шүгүр, мындай температурасы бар кичине, ал үйүндө дарыланса болот да. Аларчы врачтар барып, могу дарыны ичесиң десиң. Мисалы, менин завотделим үйүндө башталганда ооруду дейт, аркам ооруду, бутум ооруду, температура болдум, тамагым ооруду, азыр жөн эле мурдуман агып калды дейт. Эми ал ага да могу дарыны ичесиң деди. Мисалы, бул оору, кайсы оору чыкса, ошонун дарысы менен дарылаш керек. Мисалы, тамагың ооруса, тамак оору менен дарылаш керек экен, өпкөң ооруп атса, өпкөнүн оорусу менен дарылаш керек экен. Ушундай деп атат да врачтар. Эми ошолор менен азыр алар дарыланып атышат. Анан такыр эле болбой калгандарды врачтарга алып барып атабыз, больницаларга. Азыр эми палаточный городокко жерлерди даярдап атабыз, на всякий случай. Эми палаткалар тигип жаткырыш керек, айла жок. Күн сайын күчөп атат, 200, 100дөн 200гө чейин. Баардык мамлекеттик кызматкерлер ооруп бүттү, базардын баары ооруп атат. Азыр уже айла жок, айтса, укпайт. Ошол ушуга эле уда суроо да. Буга чейин баягы биз элдерден блиц опрос алганбыз да, ушул ооруга ишенүүбүз боюнчачы. Көпчүлүк айтып атат да, бул мындай ишенген, ишенбегендей түр калтырып атат да. Эмнеге десек, кана ошол ооруп аткан адамды видеого тартып чыгарышпайбы, бизге далил катары деп атат. Нуракун уулу байкуш досубуз, коллегабыз. Ооруп калды го. Мына, Жогорку Кеңештин пресс күндө прямой эфир кылып атат. Суракматов үйүндө ооруп жатат, ойноп атабы? Мына, беш депутат ооруп калды, бирөө реанимацияда жатат. Өзүбүздүн ОТРКдан ооруп калды журналисттер, бүгүн көрдүңөр. Мына, эй, менин мэрияда ооруп жатат менин балдарым. Мен кара башым жейин калп айтсам, кудай урсун. Эми эмне деп карганышым керек бул элгечи? Я баламдын боорун жеп калайын эгер калп айтсамчы. Эми ушинтип карганайын эми, бул оору бар экен. Эмне кылайын эми элди ишендириш үчүнчү? Же өлөлүбү, эмне кылалы? Мукар Шалтаков өлдү го, Чолпонбаев. Тигине тяжелый жатат дейт Жогорку Кеңештин депутаты. Эми дагы эмне кылышыбыз керек мындан арычы? Болбойт да эми мындай. Ишенбесеңер, ишенбечи, эми эмне кылабыз? Ушу түшүндүрүү иштери жетпей аткандай сезилип атат. Ой, жетип эле атат. Биздин кыргызда, мен түшүндүм, коомдо уже ишенгиси да келбейт. Могу кара курсактын кулу болуп калганбыз да баарыбызчы, акчанын кулу болуп, ошол эмне болсо ошо болсун деп калганбыз. Таң каласың ушу. Жакын арада кандай өзгөрүү болот деп ойлойсуң? Мен мындай деп ойлойм. Эпидемиялык абал. Бул мындай деп ойлойм мен: азыр 1-июлга чейин пик болот. Эгер 10-июлга чейин спад кетпесе, анда 15-июльдан кийин шаарды жабыш керек, чынжырды үзүш керек. Бир жумага хотя бы жабыш керек да шаардычы. Бир 7 күндүк сүрөө немеге, хотя бы 7 күн жаап турушубуз керек да. Эл түшүнүшү керек да. Хотя бы 7 күн жаап туруп, могу чынжырды үзүп алышыбыз керек да. Анан ошо менен акырындан кетиши керек. Анан вакцинасы чыкпайынча чейин айла жок. А 7 күндөн кийин баягы элдердин баары ушуга чейин ооруп, иммунитет пайда болуп калды да, көп оорубайт да. Анан азайып, азайып отуруп, өзү жоголуп кетет. Дагы бир ыңгайсыз суроо бергим келип. А, давай, любой сурооңо жооп берем. Ыңгайсыз да аябай. Мейли, мейли. Ушу мындай да пикирлер бар да. Ал сиз жогоруда айтып калбадыңызбы, саясатташтырып атат депчи. Ушул мына Жалал Абад мэринен, Бишкек шаарынын мэринен чыкты да оорулар. Анан айтып атат да, бул баягы элди кабыл алдыруу үчүн, элди мындай этибар алдыруу үчүн. Башында мен да көп теорияларды окугам да эң башталганда. Анан Борис Джонсон ооруп калбадыбы? Борис Джонсон ооруп калганда мен коллегаларыма айттым: «Могуну еврейлер атайын жасап атат», — депчи. Баягы кыйын эле кабыл алсын деп жасап атат. Бул эмнеге оорумак эле, анан күлөйгөн премьер министр болсо деп ойлогом да. Анан Ирандын вице президенти бир аял ооруп калды. А мен деп койдум: «Күлөйгөн вице президент болсо, бул эмнеге ооруйт?» — дедим да, таң калып койдум да. Анан Россиянын премьер министри ооруп калды, мына Назарбаев ооруп калганда, анан койчу, ушулар бул оюн кылып атышат дедим да. Суракматов ооругандан кийин өз башыма түшкөндө мен эсиме келдим да: эмнеден ооруп калды? Эй, ооруган, контактировать эткендер менен чогулуш өткөрөт экенсиң да, сурайт экенсиң, кагазга кол коет экенсиң, алар менен отуруп талашып, мындай кыл, тигиндей кылат дейт экенсиң. Анан ошондо жугат экен да булчу. Мен иттей таң калдым да. Ошондо өз башыма түшкөндө: «О кудай, мени кечир», — дедим да. Эй, Азиз Эмилбекович эмнеге? Эй, мен билем да бул кишинин акыбалынчы, бул эмнеге ооруп калат? Менин зав отделим ооруп калды, мен үйүнө телефон, видео менен сүйлөшүп атам. Бул оору, бул оору дагы, бул кирип, бирок бат жугуп, анан мунун бир балекет, бул кошумча урат экен да. Бул жанагы неме, дополнительно урат экен да. Тиги ооруң болсо, ошону көтөрүп урат экен да. Кайра карантин кирип калса, биздин экономикабыз көтөрө алабы ошо элди? Көтөрбөйт, көтөрбөйт. Бирок айла жок, багыш керек, айла жок. Көтөрө албайт, минуска кетебиз, кыйналабыз, бирок багышыбыз керек. Эй, өлүп калгыча катыган нан жеп айыгып кетпейинби? Үркүндө деле жашабадык беле? Ну азыр ушундай болуп атат. Талаада калгыча, ачка калгыча, жок дегенде неме кылбайлыбы, оорубай эле койбойлубу? Нан менен деле, бир каткан нан менен деле жашадык эле да. Адам өлбөйт, адам өлбөйт ачкадан. Азыр эч өлбөйт, жардам берет эл, башкалар жардам берет. Мен дагы бир жолу кайрылам: жок дегенде урушпай, талашпай, сөкпөй чыдайлы. Эгер үйгө камалгыңар келбесе ысыкта, анда биздин айтканды аткаргыла. Эртерээк айтканды эртерээк жасасак, эртерээк өзүбүздүн калыбызга келебиз. Болбойбу, узата бересиңер, узата берет, ушинтип жүрө беребиз да эзилип. Айтсаңыз, Балбак мырза, сизге дагы бир мындай өзүңүзгө тиешелүү эле суроо бергим келип турат да. Азыр мына соц тармактарда сизди колдогондор аябагандай көп да, ошол эле жакшы иштеп атат дешип атат. Бирок бул мындай пиар эмеспи? Мындай да, иним, мен дегенчи, чынын айтсам, ушул жумуштан 2 жыл мурун келгенде, бир эле жылга келгем сүйлөшүп, 2 жыл болуп кетти. Анан кетейин деген деле оюм бар, бирок могу коронавирустун айынан жүрөм да, эл үчүн депчи, мен таштап качып кеткендей болбоюн депчи. Кыйналып мен деле ортодо оорудум. Эй, мен эмне кылам пиар кылып? Мага пиарыңардын кереги жок. Мен депутат да болгум келбейт, министр да болгум келбейт. Мына, перед всеми заявляю, ушуга чейин канча партиядан келди, акчанын деле кереги жок. Келиңиз, мына, биринчи ондуктан, бештиктен, сиз азыр жакшы иштеп атасыз, бериңиз, жүрүңүз деп. Мен алардын баарын айттым, мага кереги жок. Эми мен, ишенсеңер, ушул жака тетиги Азиз Суракматов, Азиз Эмилбекович досум үчүн жардамга келгем деп башында айткам. Азыр ошон үчүн жүрөм. Мен Сооронбай Шариповичтин саясатын башынан бери эле колдоп келатам. Мөөнөт 3 күнгө чейин ушул киши менен кызмат кылып берейин деп эле, ачыгын айтайын, келип иштеп жүрөм. Эми ары бери секире бергенде, мен эми уже андай возрастта эмесмин. Бир киши менен бардым, до конца ошол киши менен барышым керек да. Анан мен пиардын кереги жок, мен депутат деле болбойм, элдин баары билет. Министр деле болгум келбейт, эч ким болгум келбейт. Просто чын эле от души ушул шаардыктарга кызмат кылып берейин деп атам да. Анан ишенсеңер ишенгиле, ишенбесеңер койгула, а мени кызыктырбайт. Мен кызматымды кыла берем да. Эми жыйынтыктоочу сөз берели, бир ушундай эфирден пайдаланып, элге бир кайрылуу. Урматтуу калайык, мен сиздерден өтүрөм. Мен азыр эле айттым, Борис Джонсон жугузуп алганда мен да ишенген эмесмин силердей, а койчу, муну ойлоп, тиги чоң күчтөр ушинтип атат деп. Бирок когда Азиз Эмилбекович Сурахматов ооруп калганда, өзүмдүн зав. Отделым ооруп калганда, мен толугу менен азыр ишендим да, что бул бир бале. Ушуга чейин ооруп аткандар, это мунун баары бале. Үч гана нерсе, жеңил нерсе өмүрдү куткарат: маска, 2 метр аралык и колду санитайзер менен, суу менен жууп туруш керек. Анан эл, көп жерге барбаңыздар, ишениңиздер, бул бар, ойноп аткан жерибиз жок, аракет кылып атабыз. Баардык ооругандарга дуба кылалы. Кала башчыбызга, депутаттар ооруп атат, башка муниципалдык эл ооруп атат, ошонун баары айыгып кетсин, дүйнөдөн бул бале эртерээк кетсин. Жаныбызды карчырып иштеп атабыз. Билбейм, мен да ооруп калам, может, эртең мен деле. Ошондо деле айтабы деп калдым, а бул пиарщик ооруп калганы ырас эле болуптур депчи. Таң калам да ушучу. Ой, мейли, жок деген унчукпай койчу, сөксөң ичиңен сөкчү, пожалуйста. Бизге катуу тийип атат, күнү түнү иштеп атышат баягы госслужбаларчы, милициялар, врачтар. Бир врачтын, жанагы бир кыргыз врачтын моягын көрдүм, моягы кыпкызыл болуп кетиптир, эми мондай жооруп калыптыр. А сразу түшүндүм да. Ошон үчүн бири бирибизге түшүнөлү. Жок дегендечи жаман айтпагылачы. Ишенбесиңер, ишенбегиле, жок дегенде жаман айтпай койгулачы.